Жалават эле эмес. Ош, Баткен, бардыгы эле чалды. Бuyagы Каракол, тиягы Нарын, бuyagы келиңиz. Рахмат, Алла разы болсын. Кана, келиңиз. Ата. Келиңиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Кесе Сузак районуна караштуу Барпа айылынын тургуну Турдубай Кожоевке жаңы турак үйдүн ачкычын тапшырды. Берге биринчи күлүч тапшырып коелу, кең. Күлүч тапшырып коелу, кең. Мына күлүч сизге. Үйүңүз кулуктуу болсун, жакшынакай ушерден көп бала чакалуу болуп, той топурлар болсун, Анча-мынча той болгондо биз да чыгырып коебуз. Мына. 4 bölmeli oldu. Ben bir şekilde tanıştırıp çıkayım sizlerden anda. Bismillah. Mana bu mehman kanalımız. Konak bölmemiz. O, Kuda kalasa şu urmatlı konaklarımızda tutacağız. Tutkan çağımız hazır. Bu şu konak bölmesi. Bu spalni. Bu detski komnatamız bulut bu. Oşa bakı gün göğü bolğon için manda jaş baldarga koyar gün daha gerek de. Oşun için bu detski komnatamız spalni. Daha bir ikinci, üçüncü komnatamız bu. Üçüncü bölme. Bu neme? Bu da spalni. Bu özümüz değil mi? Yine çoğunluğu bilmez. Adan keyin bu 4. bölümümüz bu. Bu kuchnya. Bunca da şu tamak aş pişirip oşunda bilmek lazım. От бул жерден жагылат. Bu ne? Polni parovoy. Kuda şu jaş bari. Жылу. Bu duşavoyuz. Mana. Ko'rsangiz bo'ladi. Mana barliq shartlar meni. Mana ariston, mana rakovina, mana duş, barını kalan. Bu jag'imiz darat kalan. Barысы Bari zaman bap oldu. Xudo şöyle. Allah razı olsun. Бүгүн 4 февралда УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал-Абад облусу Талас, бар жерде өзгөрүүлөр ушундай. Allah'a şükür. Allah den soluk versin sizlerge dağı. Ömrüңөрgө, rızkыңарга baraka faiz versin. Allah Taala razı olsun. Rahmat. Kudam den soluğunu versin. Tınç aman oynap gülüp eldin hizmetli jire verin. Rahmat. Rahmat. Көргөнүмө да кубанып атам, сүйүнүп атам силерди көргөнүмө. Тынч болуңуздар. Биз Ana, boldu mına. Tuğra kıldım. Yemon kesip verip koyayım. Kesip alın. Oğlum, kente kesip koyun. Ачкыч тапшыруу аземине катышкан Камчыбек Ташиев жардам көрсөтүү элдин социалдык абалын жакшыртууга багытталган иштердин бири экенин белгиледи. Айылга келип калганда ушинтип айылды аралап анча-мынча проблемалар боюнча карап колдон келип чечип берип кете берем. Кечинде да келдим эле, азыр кайра кетип атамын. Анан өткөндө ушул маған айтып қашты эле мына бизди Молдокебиз. Кана Молдокебиз өзү? Сиз мына Молдокебиз. Молдокебиздин кичине үй тиричилиги жагынан кыйналып жүрөт дегенден ушу кишиге жардам берип коелу деген үмүттө. Эми мен муну биринчи жолу кылып аткан жокмун, билесиздер. Кудайга миң калла шүгүр, Аллага шүгүр, Алла мүмкүнчүлүк берген экен. Ушундай иштерди көптөн кылып жүрөбүз. Мындан ары да кыла беребиз, аны баардыгыңар жакшы билесиңер. Ошон үчүн сизге ошо үй салып берели деген салып бериштиби балдар? Рахмат, Жакшы болдубу? Ойлогондон да Жакшы болдубу? Болду. Эми ушул дагы кызмат кыла бериңиз. Сиз дагы ушул эл журтубуздун кызматындагы адамсыз. Алла Тааланын ушул бизге буйрган молдосусуз сиз. Ошон үчүн ишиңизде ийгилик болсун. Ошол эле, башка сөз жок. Калган маселелер боюнча көрүп атасыздар, угуп атасыздар. Айрыкча ушу биздин комсомолдун ушул жерлеринен өтө чоң өзгөрүштөрү болуп атат. Жолдорубуз өзгөрүлүп атат. Жаңы жолдор салынып атат. Мына темир жолдор салынып атат дегендей. Мен кече келе жатып машиналарды бияка жөнөтүп берем деп өзүм башка бир машинага түшүп алып айланып көрүп чыгам да. Анан бул машиналар менен жүрсөм айланып көрө албайм. Анан ошон кече дагы бир машинага түшүп алып мынаяктарды айланып, тияктарды айланып бүт көрүп чыктым. Баягы эски биздин жерлер жок, өзгөрүп кеттир бардык, Бардык өзгөрүп кеттир. Өзгөрүп кетти. Жолдор болсо кеңейип, жаңылар салынып, көпүрлөр салынып дегендей. Эми бул дагы ошол биздин заманыбыздын өзгөргөнү, заман талабы. Мына биздин өзүңүздөр көрүп атасыңар, биз урматтуу президентибиз экөөбүз ушу колдон келишинче аракет кылып атабыз. Анан эми убакыт деген өтө берет экен, мына 5,5 жыл өтүп кетти.
Dagın uşu sizlerge okşop aksakal bolgunча үлгүрүп калайлы деп аракет кылып атабыз кичине. Элдин турмушун өзгөртүп калайлы. Ana bizdен кийинки муундар бизди көрүп туруп ушундай болуп кетсин деген максат. Geleceğin erken bolsun. Dileğin yeri Barkı onda. боюнча айтып атам. Бала шаарды көрүп атасыңар. Şahar совсем başka. Башка жерлерди көрүп атасыңар. Биздин эле болсун. Рахмат. Kudayım den sağlığını versin. Tınç aman oynap gülüp eldin hizmetli jireverim. Рахмат. Рахмат. Көргөнүмө да кубанып атам, сүйүнүп атам силерди көргөнүмө. Тынч болуңуздар. Biz daha günde dua kılıp atamaz. Namazda Рахмат. İlgiligine kala oturalım. Şu böyle kırçıktan sakta, kırık doğmattan sakta, düşmanların yüzünü tezkere kıl, şuların peşinesini açık kıl, niye dilegen olsa dilegen maksadıga yetsin de pataklı oturalım. Кудайга шүгүр силердин дуаларыңар менен эл журтубуздун ак тилеги менен биз да жылып атабыз. Den sağlığını Аллага шүгүр, рахмат. Kulağından çıkarsa versin. Үйдү ачып берип коеюн, кетейин эми уруксат берсеңиз. Кара келиңиздер. Аталар, келиңиздер. Жок, ушул жерден намаз тиейин. Ушул жерден намаз тиейин. Жок, рахмат. Аксакалдар келип чай берди. Мен намаз тиейин. Болду. Balam benim bilmet. Siz de kütürdünüz. Gel oğlum. Gel oğlum, kamçı. Mana atın kamçı mana. Kamçı yok mu atı? Oho. Ne yedim mana? Kamçı yok. Gel bana. Ana. Kamçı yok'un kolundan kamçı yok aladı. Gel kamçı. Kamçı yok. Men de general bolğun ha oğlum sen dagı ha? Makul mu? Şu atacak şu yerge hizmet kılgan deşerden bulsun. Allah razı olsun bana. Atalar. Gel. Sizler gelip çay pay içkiler. Gel. Beni samur ötüp turar. Atay samur ötüp turar. Men oşoğa jetip ketişim gerek. Anladım. Saat 1'de уже Bişkek'te çoğuşa katışıp kalışım gerek. Meyli Oşoğa sizler kirip çay pay içip spokойно olup dualarını berip çıktılar ha. Ben para vereyim. Hey, timele koymaysınlar mı apa? Hey. Timele koymaysınlar mı? Versin Allah. Elge kızmaz. Siz uşu uyuduk gelgesiniz mi? Ha, kanday uyacaktı mı? Jaktı. Altın başın tamam. Oldu. Tıç bolursa. Rahmat. Amin. Allah razılık versin. Rahmat. Tınç aman bir getir. Amin olur. Aytmasın. Rahmat. Boluptur jaş kalınızda. Meyli, rahmat. Турдубай Кожоев 17 жылдан бери өзү жашаган айылдын имамы. Ал өзүнүн жерине турак жай баштаганы менен каражаттын жетишсиздигинен улам курулуш иштерин толук бүтүрө албай келген. Айыл тургундардын кайрылуусун уккан УКМК төрагасы турак жай маселесин жеке көзөмөлүнө алып, үйдүн курулушун толук бүтүрүп берди. Hurmatlı generalımız,